Sen Гарвардтын студенттериндей окууну үйрөнүшүң үчүн алардын студенти болушуң шарт эмес. Алар сенден акылдуу да эмес. Алар жөн гана 4 текшерилген ыкманы колдонушат. 4-үнчүсү менин жакшы көргөн ыкмаларымдын бири. Сыр узак окуудан эмес, акылдуу окуудан турат. Эгер окуп бирок эстей албай жатсаң, окуйсуң, бирок прогрессти көрбөйсүң. Маселе туура эмес ыкмаларда. Мына Гарвардтын студенттери билимди 99% адамдардан ылдамыраак кантип өздөштүрүшөт. Биринчиси активдүү эстөө. Окудуңбу? Китепти жаап, негизги идеяларды ООЗге кайра айтып көр. Бөлүмдү бүтүрдүңбү? 5 суроо жаз да аларга жооп бер. Шпаргалка колдонууга болбойт. Экинчи ыкма вентилятор ыкмасы. Окуп, билип, жазып түшүндүрүү үчүн ал жактагы сөздөрдү эстеп калуу керек. Темаңды ал дагы аны жөнөкөй сөздөр менен түшүндүр. 5 жаштагы балага үйрөтүп жаткандай элестет. Баарын ачык айкын кыл. Үчүнчү эреже 50-ге 10 эрежеси. 50 мүнөт окуу, 10 мүнөт дем ал. Ушундай 3-4 жолудан кайтала. Эч нерсеге алаксыба. Телефонуңду учак режимине кой. Бул режим концентрацияны жогорулатат. Илим тарабынан далилденген ыкма. 4-чү эреже фокус ачкычы. Мээ өзүн бир жер менен адатка байланыштырат. Окуу үчүн бир жерди танда, таза, тынч, гаджетсиз. Бул стол китепкана же парк болушу мүмкүн. Акырын үн же классикалык музыка ойнотсоң болот. Эми сенден эффективдүү окуу үчүн керектүү куралдар бар. Алар менен иште жана өзүң менен сыймыктан. Instagram баракчаларын карабастан аракет кылууну башта. Кийин өкүнбөгөндөй бол. Ассаламу алейкум.